Сүйлө. Эми айтайын. Өмүрбай. Урматтуу кандашым. Катты сүйлө. Москвага кетсе, камап коюпту. Москвага кетип бара жатышады. Москвага кетсе, ошондо самолеттон энди түшсө, камап коюптур. Сиздерден сураган чыгарып. Сиздерден суранам. Чыгарып бериңдер. Чыгарып бериңдер. Сагындым да. Сагындым. Биз Көк-Таштын Чектөө айылында жашайбыз. Былтыр тажиктер үйүбүздү күйгүзүп кетти эле. Анан элдин жардамы менен, өкмөттүн жардамы менен үйдү бүтүрдүк. Анан быйыл энди күйөөм иштегени барса, тажиктер розыскага берип койгон экен. Ошо 8-майда күйгөн үйдү күйгүзгөндө курук доомат менен ошо барышы менен Россияда кармаптыр. Ошо энди өкмөттөн суранганыбыз, бизге күйөөмдү чыгарып, тезирээк аракет кылып чыгарып берсе деп суранабыз. Баткен району, мен Мажитов Абдырайым болом. Баткен району, Аксай өкмөтү, Көк-Таш айылы, чек арадан болом. Былтыркы жылы ушинтип о жердин аркасынан о Алим деген адамдын жери, 60 сотик жери бар экен, ошонун аркасынан жаңжал чыгып, уруш чыгып кеткен. Келип, анан биякта биздин үйдү күйгүзүп жибериптир. Биз хаммабыз качып чыгып кеткенбиз. Бизди солдаттар куткарып калды. Бизди солдаттар куткарып, сактап Сүйлө. Уруш болду. Үйүбүздү күйгүздү. Биз качтык. Бизди солдаттар алып качты. Үйдө эч нерсе калбады. Биз качып, эртеси күнү келсек, үйдө эч нерсе калбаптыр. 90-жылы биз шетке келгенбиз, чек арага. Эч ким келген эмес биетке. Тажикте силер жүргөсүңөр. Тажик менен силер мунасат кыласыңар деп, чоңдор бизди жалынып алып келген. Көрбөгөн күнүм калбады. Бир кызым Шоропто жашайт эле. Аны тажиктер уруп өлтүрүп койду. Өлүгүн алып келип көмдүм. Бир баламды үйдөн алып чыгып, алдап апарып, Кожантка камап, Кожантта 2 айда өлүп, өлүгүн алып келдим. Мен качангыча гурбатта, качангыча кайышта жүрөм? Мына мүмкүн болсо, рахмат катталарга, чоңдорго, Ташиевке, президентке, шерге, мага камера коюп бериңиздер. Мен түнү күндүз, менде уйку жок. Түнү менен колума таякты алып, эшикте басып жүрөмүн. Мына ошондоям ушу биринчи келген жылыбызда бул балам шаарга кетти, тириликтен кыйналып. Ушу камалган балам мынабу чал элдин малын багып, тоодо жүрдү. Эки кызым менен, бир келин, бир неберем менен төргө олорду жаткызып коюп, эшиктин аркасына таякты соёп, босогодо жатып жүргөн күндөрүм болду. Мен өлүп, кара жерди көрбөдүм. Калган гурбатты бүт тартып келе жатам. Анан ушу бизди мына ушу тажиктер койбойт. Мен тоодо жүрсөм, келинди, баламды коркутуп, тамакка бычак такап, келин 3 күн Самаркандекте дуктурда жатыптыр. Балам Осайда абалары бар, абаларынын үйүндө качып жүрүптүр. Бир күн тоого чыгып барса, балам уляктарга учуп чыккан, түсү жок. Түшүп келсе, мына ушу биздин жерге тажиктер картты коюп, шыйпаңды кылып, тентектерди жыйып отурат. О күнү үндөбөдүм. Саарында туруп, анан ошо тажиктердин алдыга бардым. Силерге, дедим, ким уруксат берди кыргыздын жериге шыйпаң кылып, силер келип отурганга? Мен тажиктин милициясыга берем силерди, кыргыздын милициясыга берем. 9 саат силерге сүлүк. 9 саатта көчүңдү көтөрөсүң, шыйпаңды жыясың, кетесиң. Жок, кетпейт экенсиңер, менен капа болбойсуңар, бара турган жериме барам, дедим. 9 саатта мен ана шетке келген тажиктин тентектерин 9 саатта кууп чыктым. Ике мен ушундай кыйналып жүрөм. Мына. Келсе, муну алып барып камап койду. Ылайым, рахмат, миңге киргиле. Шуну мага тажикке өткөзбөй чыгарып бергиле. Мен силерден, чоңдордон, журналисттардан, өкмөттөн, президенттерден суранчым мына ушул. Азыр мына баланын кеткениге 8 күн болгон болсо, мен бир туура нан жебей көчөдө жүрөмүн. Мына битте баласы 3,5 жашар. Былтыр үй күйдү. Келген журналисттарга үйүбүз күйүп калды, КамАЗым күйүп калды, биз каякта жатабыз деп ыйлап жүрдү. Мына азырам мен атамды сагындым деп түнү күндүз ыйлап отурат. Рахмат сиздерге. Шуну мен сиздерден суранчым, шуну мага чыгарып бериңиздер. Жок десеңиздер, мына чек араңыздарды ким коруса, ошо коруп, мына коруп алсын. Мен 90-жылдан бери көргөн күнүм мына ушул. Дөңгө тажиктер чыгып алып таш бургайт. Неберелерим эшикке чыгып ойной албайт. Бир күнү эми үйдүн аркасы так так дейт. О чалды, мен айттым, көрчү десем, эките үчтө бала чозмон.